Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу ички иштер органдарынын кызматкерлери, ички аскерлердин аскер кызматчылары жана ардагерлери. Сиздерди Кыргыз Республикасынын ички иштер органдарынын жалпы өздүк курамынын жана жеке өзүмдүн атымдан 23 февраль Атамекендик коргоочулардын күнү менен куттуктайм. Атамекендик коргоочулар күнү элибиз үчүн салттуу жана кеңири белгиленип келген майрам болуп калды. Бул майрам татыктуу түрдө эрдиктин жана патриоттуулуктун символу болуп саналат. Биздин бир гана атамекенибиз бар. Кыргызстан, ал баарыбыз үчүн ыйык, ошон үчүн погон тагынган, колуна курал алып, мекенибизди коргогондордун гана эмес, атамекен, милдет, намыс деген сөздү ойлогон ар бир адамдын негизги майрамы. Бул өз өлкөсүнүн эр жүрөк, күчтүү, чыныгы патриотторунун майрамы деп эсептеймин. Өлкөдөгү коомдук тартипти жана коопсуздукту камсыз кылуу ар дайым мамлекеттик саясаттын маанилүү бир бөлүгү эсептелет. Ички иштер органдарын заманбап талаптар менен өнүктүрүүгө, элдин коопсуздук шарттарын жакшыртууга, санариптешкен ишмердүүлүк менен алдыга койгон максаттарга жетүүгө милиция кызматкерлери бардык күчүн жана тажрыйбасын жумшап, коопсуз мамлекет баскычына жетүүгө күжүрмөн аракеттерин жумшайт. Ички иштер органдарынын өздүк курамы кыргыз элинин алдындагы мыйзамга жана антка каада салттарга урмат кылуу менен өлкөбүздөгү биримдик, туруктуулук жана тынчтык үчүн алдыга коюлган милдеттерди ар намыс менен аткара тургандыгына ишенемин. Бул биздин ыйык милдетибиз жана парзыбыз. Өз мекенин жан дилинен сүйүп, ага кызматын арноого багытталган жаштарыбызды патриоттуулукка тарбиялоодо зор салым кошкон ардагерлер аталарыбызга, агаларыбызга таазим кылабыз жана терең ыраазычылык билдиребиз. Баардыгыңыздарга чын ден соолук, бакыт таалай, бакуат жашоо каалайм. Урматтуу менен Кыргыз Республикасынын Ички иштер министри, милициянын генерал-лейтенанты Улан Ниязбеков.